Бейиш нуру. Ümmet 73'kө bölünüp, birөөсү кутулабы. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам bir hadisinde ушундай дейт. Ümmetim 73 агымга бөлүнөт. Булардын ичинен болгону bir гана тайпа, ахли нежат, башкача айтканда кутулуучулардан болот. Сахабалар: "О Расулалла, ошол кутулган тайпа кайсы тайпа?" деп сурашат. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам ушинтип жооп берет. Менин сүннөтүмдү таштабай кармангандар. Башкача айтканда ахли сүнна вал жамаат. Ошол кутулуучу тайпа, ахли сүнна жамааты кайсы жамаат? Кимдер алар? Биз деле ошол бирдин ичиндебизби же 72нин ичиндебизби? Жогордагы хадисти уккандан кийин ар бир адамдын оюнда ошол суроолор сөзсүз болот. Хадисти айттык, суроону да пайда кылган болсок, жообун айтууда бизден болсун. Сүйүнчү, жаңы китебибиз чыкты. Аял затына мамиле кылуунун эң улуу өрнөгүн Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам өзүнүн өлгүлүү өмүрүндө көрсөтүп кеткен. Бул тууралуу бизден чыккан "Аял сыйлаган пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам" деген китептен кеңири окуй аласыздар. Китепте Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам аял затына кандай мамиле кылган, алардын укугун кантип коргогон, аларга кантип мээримин төгүп сыйлаган деген өңдүү суроолорго жооп таба аласыздар. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын аялдарга кылган мамилеси окуялар аркылуу берилип, азыркы күнү андан кандай сабак чыгара алабыз аны да камтыйт. Жана ар бир окуяга тиешелүү Аллахтын ысым сыпаттары да коштолгон. Аял сыйлаган пайгамбар баарыңыздарга сунуштайбыз. Касиеттүү Куранда Аллах ушундай дейт: "Эгер Аллахты сүйчү болсоңор, анда мени ээрчигиле" деп айтканым. Мына ошондо Аллах да аларды сүйөт. Али Имран сүрөсү 31-аят. Бул аят сүннөткө баш ийүү канчалык маанилүү экендигин айтуу менен бирге, Аллахка болгон сүйүүбүз анын элчисин ээрчүүбүз менен өлчөнөөрүн көрсөтүүдө. Жоопту бекеринен ушул аят менен баштаганыбыз жок. Анткени адашкан жамааттардын баарынын адашуу себеби бул сүннөттү таштоо, сүннөт жолу менен кетпөө. Каерде сүннөт жок болсо, ошол жерде адеп жок, тартип жок, ыраттуулук жок. Тескерисинче башаламандык бар, бөлүнүү бар. Азыр сиздерге мусулмандардын бөлүнүп жарылуусуна себеп болгон негизги сөздөрдүн бирин айтабыз. Ал сөз ушул: "Мага Куран жетет." Ооба, жаңылыш уккан жоксуз. "Мага Куран жетет" сөзү көптөгөн адамдарды жолунан чыгарган. Туура, бир уккан кулакка аябай сонун угулат. Чынында эле акыйкат сөз. Бирок бул сөз айткан адамга жараша өзгөрүүсү мүмкүн. Эгер Имам Азамдай чоң аалымдар бул сөздү айтса, балким жарашмак. Андай дейин десең, Абу Ханифа деле Имам Азам болуусу үчүн бир эле Куранды окуп Имам Азам болгон эмес. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламды ээрчүү менен Имам Азам болгон. Мага Куран жетет деп айткандар кимдер анда? Имам Азам, Имам Шафилерден да улуу инсандарбы? Алардын сөздөрүн тыңдап отурсаң, дүйнөгө келип кеткен бүткүл адамзат адашуучу жана кемчиликтүүдөй туюлат. Алар эң башта имамдарга, андан ары сахабаларга, Куран мага жетет деш менен хадистерге, жыйынтыгында Пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассаламга да каршы чыгышат. Андыктан мага Куран жетет сөзү бизди акыйкатка эмес, адашкандык менен капырчылыкка алып бара турган сөз. Куран мага жетет деген сөз бизге хадистин кереги жок деген мааниге барабар. Анда эмне эч нерсени жөн эле жаратпаган Аллах Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламды бекерден эле жараттыбы? Астагфирулла. Ага 63 жылдык машакаттуу жашоону бекерден эле берип койдубу? Кудай сактасын. Эгерде чын эле ошондой ойлоп жатсак, анда бул Аллах хикматсыз иш жасайт деген мааниге келип калат. Аллах өзү кечирсин. Мисалы, мектепке барып алып, бизге мектеп жетет, мугалимдин эмне кереги бар десек болобу? Албетте болбойт. Китеп болгондон кийин аны түшүндүрүп бере турган өзүнүн мугалими керек. Болбосо химия, математика китептерин балдардын колуна карматып, мугалимсиз тек коюп көрчү. Мектептен канча химик, канча математик чыгат. Жөнөкөй эле бир билимди үйрөнүү үчүн деле мугалим керек болуп жатса, чоң бир ааламдын китеби болгон Куранды окуп, жол табуу үчүн мугалим керек эмеспи? Ал мугалим Пайгамбарыбыз Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи вассалам. Куранды билсе эң жакшы ал билет, ал түшүнөт. Андыктан анын айткан хадистери бизге Куранды окуп үйрөнүүбүз үчүн мыкты жол көрсөткүч болуп берет. Болбосо Курандын өзүн эле окуу менен 5 убакыт намазыбызды деле туура так окуй албайбыз. Анткени Куранда 5 убакыт намаз деп түзмө-түз айтылган жер жок. Төмөндө сиздерге бизди намазга буйруган аяттарды мисал келтирип өтсөк. Күндүздүн 2 тарабында
түндүн таңга ыктаган бөлүгүндө намаздарды толук аткаргыла. Чынында жакшылыктар жамандыктарды кетирет. Бул түшүнгөндөр үчүн эскертүү. Ход сүрөсү 114-аят. Кийинки аятта түш оогондон кийин түндө утурлап намазга жыгыл. Ошондой эле таңкы намазды оку. Акыйкатта таңкы намаз күбөлөнгөн болот. Исра сүрөсү 78-аят. Андан кийинки аятта намаз деп так айткан эмес. Намаздын ордуна Аллахты мактап аруула, башкача айтканда таспих кыл деп келет. Аны да намаз деп аалымдар тафсирлеп беришкен. Болбосо жөнөкөй бир адам ал жерден намаз деп айтып жаткандыгын түшүнө албайт. Ошентсе да ал аятты мисал келтирели. Күндүн чыгышынан жана күндүн батышынан мурун эгеңди макта, аны аруула. Кечки убактарда жана күндүздүн эки тарабында да эгеңди аруула. Балким ыраазчылыкка бөлүнөрсүң. Тоха сүрөсү 130-аят. Аалымдар Курандан 5 убак намазга далил кылып мына ушул аяттарды сунат. Бирок бүт баары эле бул аяттардан 5 убак намазды көрө алабы? Маселе ушунда жатат. Эмесе шиялар эмне үчүн 3 маал намаз окуйт деп ойлойсуз? Куранга эле карашып, аны ачыктап хадистерге маани беришпегендиктен улам ошентип калышкан. Андыктан Куран бизге жетет деп хадистерди бир чекеге сүрүп коюу менен биз алыска бара албайбыз туугандар. Ошондуктан Куранда эгер Аллахты сүйчү болсоңор, анда мени ээрчигиле деп айткының. Мына ошондо Аллах да аларды сүйөт деп айтып жатат. Анткени Аллахтын элчисине баш ийүү Куранга баш ийүүгө барабар. Демек, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын жолунда кетпесек, анын сөздөрүн капарыбызга ийилбесек, анда кечке Куран окуу менен кутула албайбыз. Себеби Куранда жогоруда айтылган эреже бар. Тооба кылдым. Пайгамбар деле адам да, ал деле кемчилик кетирет да деп айткандар бар. Туура. Ал дагы адам, сен дагы адамсың. Бирок анын пайгамбарчылык жагы дагы бар. Ушуну унутпа. Сенин пайгамбарчылык жагың барбы? Кемчиликсиздик бир гана Аллахка таандык. Бул дагы туура. Бирок пайгамбарлардын биз сыяктуу чоң күнөөлөрдү кылбагандыгы дагы акыйкат. Бир нерсе айтаарда анча-мынча иншалла сөзүн кошпой калгандыгы сыяктуу майда барат каталар эле болбосо күнөөлөрү болгон эмес. Анткени алар исмат деген сыпатка ээ. Муну да моюндайлы. Болбосо пайгамбарларга сөз тийгизгидей сен кимсиң? Аллах элчисинин Куранга берген түшүндүрмөлөрүн тоотпой тургандай сен кимсиң? Куранды өзүм карап түшүнөм дегидей пайгамбардан да улуксуңбу? Керек болсо сахабалар деле айрым аяттарды түшүнбөй калса, барып пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдан сурачы. Эми сен чыгып Курандан өзүм эле баарын түшүнүп аламын деш менен өзүңдү сахабалардан да кыйын көрүп жатасыңбы? Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам сахабаларым жылдыз сыяктуу, кимисине ээрчисиңер да адашпайсыңар деп айтат. Андыктан кыйынсынбай сахабаларды ээрчи, имамдарга баш ий. Болбосо кыйындыгыңды эмес, түркөйлүгүңдү көрсөтөсүң. Анткени бул абал ушул мисалга окшош. Мисалы, сабатсыз бир адам күндүн чыгыштан чыгып батышка баткандыгын көрсө, күн айланып атат деп ойлойбу же жер айланып атат деп ойлойбу? Албетте, күн айланып атат деп ойлойт. Анан бир айдың адам келип ага жерди күн айланып жаткан жок, күндү жер айланып атат деп түшүндүрдү дейли. Анан жанагы адам, кайдагын айтпачы, мен күндүн айланып жаткандыгын көрүп жатамбы? Мен өзүмдүн көзүмө ишенейинби же сенин сөзүңө ишенейинби? Десе канчалык түркөйлүк кылаарын өзүңүз элестетиңиз. Кудум мына ушундай операциялар менен мусулмандарды адаштырууга, аларды бөлүп чарууга аракеттенишүүдө дин душмандары. Имам Азам, Имам Шафи деп мазхабтарга бөлүнүп эмне кыласың? Мусулмандар бир болушубуз керек. 4 мазхабтын айланасына эмес, бир Курандын айланасына топтолушубуз керек. Мына алгыла да ачкыла. Жакшылап Куранды окугула. Куран кимге түшкөн? Албетте адамга түшкөн. Сен да адамсың. Алар дагы жөнөкөй эле адамдар. Андыктан өзүң оку. Туура жолду табуубуз үчүн бизге Курандан башкасынын кереги жок. Бизге Куран жетет деп айтышат. Бул сөздөрдү алгач укканыңда ким болсо да кантсе да биримдикке чакырып жатат. Куран оку деп атат. Жаман жакка чакырып аткан жок да деп ойлоп кетебиз. Мына шайтандын оң жактан келээринин ачык мисалы. Шайтан акыйкатсыздыкты мынаны ал, ушуну жаса деп жылаңач эле берип койбойт. Акыйкаттын баштыгына ороп туруп анан берет. Жогорудагы сөздө бизди биримдикке чакырып жаткандай көрүнгөндүгү менен ар бирибизди өзүнчө мазхаб ойлоп табууга үндөп жатат. Болбосо элестетиңиз. Куранды ар бир адам өзүнчө окуса, ар бири ар башка түшүнөт. Ар бир өзүнчө түшүнүк дегени ар башка мазхаб деген эмеспи? Эгер шайтан бизге бирикпей ар бириң өз-өзүнчө бол, талашып тытышып жашагыла десе, аны ким укмак? Жылтырагандын баары алтын эмес деп бекеринен айткан эмес. Ар бир жылтыраган пикирди эле ээрчип кете берсек туура болбойт.
Биз ээрчисек пайгамбарды ээрчийбиз, анын сахабаларын ээрчийбиз. Алардын изи менен кеткен имамдарды, улуу аалымдарды, олияларды ээрчийбиз. Кантсе да алар биздин устазыбыз, алар биздин имамыбыз. Алар Куран менен хадисти бизден да жакшы түшүнөт. Муну моюндашыбыз керек. Буга ишенишибиз керек. Эмесе бизге аяттарды эле эмес, хадистерди да ачыктап түшүндүрүп бере турчу мухаддис аалымдар дагы керек. Сөзүбүздү ачыктап берер дагы бир мисалыбыз бар. Bir günü bir kempir кандайдыр bir маселеде чечим чыгарып берүүсүн өтүнүп, bir казга келип калат. Каз болсо, сизге Куранга карап чечим чыгарып берейинби, же сиздин маселеңиз боюнча имам Азамдын чечимин айтып берейинби деп сурайт. Кемпир да ойлонбостон туруп, имам Азамдын чечимин айт дейт. Ошондо казы кызыгып, эмне, Куран жогору же имам Азам жогору деп сынагандай суроо сурайт. Анда жанагы кемпир мынтип жооп берген экен. Албетте Куран өйдө турат. Бирок имам Азам Куранды сага караганда дагы да жакшыраак түшүнөт. Ошондуктан имам Азамдын чечимин айтып бер деп суранып атам, деп жооп берген экен. Анын сыңары адамдын башын айланткан, ойлорун чаташтырган суроолор менен сөздөр аябай көп. Эмесе ар бир суроого эле жооп издей бериштин кереги деле жок. Болбосо динсиздер өздөрүнүн туура эмес салыштырылган же логикага жатпаган суроолор менен зээнибизди булгайт. Эгер кайсы бир суроонун жообун билбей калсаңыз, бул сиздин жеке кемчилигиңиз, исламияттын кемчилиги эмес. Исламиятта ар бир нерсеге жооп бар, ар бир суроонун жообу бар. Жооп таппай калган учурларда исламиятта жооп бар экендигин ойлоп койсоңуз да, иншалла ыйманыңызга доо кетпейт. Ал эми мазхабтардын келип чыгуусу жана анын маанилүүлүгү боюнча bir gün сөзсүз айтып беребиз. Азырынча бул 4 мазхабтын акыйкат экендигин жана 4 мазхаб тең жанагы 73-түн кутулуучу тайпасына кирээрин билсеңиз жетет. Хадисте айтылган ошол 73-төн бири бул ахлу сүнна вал жамаат. Башка жетканда пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын сүннөтүн ээрчиген ким бар болсо, баары туура жана акыйкат. Сүннөт жолу менен баратабы, маселе жок. Сүннөт жолунда кетпеген, хадистерге маани бербеген ким бар болсо, баары адашуунун агымына түшүп баратышат. Эң алгач шиялар. Алар пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламды таанышкан эмес. Алардын оюнда Азирети Али разияллаху анху пайгамбар болуусу керек эмиш. Андан кийин харижилер. Булар да Азирети Алинин учурунда чыккан жамаат. Аталган эки жамаат боюнча пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам Азирети Алиге мындай дейт: Иса пайгамбардын айынан эки жамаат адашып кеткендиги сыяктуу, сенин айыңдан да эки жамаат адашып кетет. Бул жамааттардын баары Куран окушат, намазды окушат. Алардын арасында аябай таквалары дагы бар. Бул боюнча Азирети Алинин бейнесинде да айтып берген элек. Бирок алар Куранга пайгамбар көзү менен карашпагандыктан улам адашып кетишкен. Ооба, Иса алейхисаламдын артынан бир тайпа Иса алейхисаламды Кудайдын баласы десе, бир тайпа пайгамбар эмес деп аны четке кагып экөө тең адашкан. Кудум эле ошол сыяктуу Али разияллаху анхунун артынан бир тайпа ашыкча Али разияллаху анхуну жакшы көрүп кетти, экинчи тайпа ага ашыкча душман болду дагы, натыйжада экөө тең адашууга учурады. Аалымдар ошол адашкан 72-нин ичине ар кайсы фыркаларды, агымдарды киргизишкен. Мисалы, Абул Фарач Жаузи бул фыркаларды ушулар деп айтат: Харурия, Кадария, Жахмия, Муржия, Рафидия, Жабрия деп булардын ар бири ичара 12 фыркага бөлүнгөндүгүн сөз кылат. Ошону менен булардын баары биригип 72-ни толуктайт. 73-чүсү ахлу сүннат вал жамаат. Эми бул фыркаларга кыскача токтоло кетели. Харурия же башкача айтканда харижилер. Булардын алгачкы белгилери пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын учурунда эле көрүнө баштаган. Бул боюнча Абу Саид аль-Худри разияллаху анху ушинтип риваят кылат. Bir күнү пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам адамдарга олжа таратып жаткан. Анан Зул Хувейриса деген киши Аллахтын элчисинин жуббасынан тартып: "Я Расулаллах, адилеттүү болсоң" деп көрсөттү. Ошондо пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын ачуусу келип: "Мен адилеттүү болбосом, ким адилеттүү болот?" деп айтты. Бул жакта ачуусу мурдуна келген Азирети Умар кылычын кынынан сууруп: "Я Расулаллах, уруксат бер, аны кылычым менен чаап салайын" дегенде пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам токтотуп калган. Анан ушинтип кошумчалаган: "Анын бир бөлүк тарапкерлери болот. Өздөрүн аябай динге берилгендей көрсөтүшөт. Алардын намазына карап намазыңарды, орозосуна карап да орозоңорду, менин намазым да алардын намазынын алдында намазбы, орозом да орозобу деп айтасыңар. Алар Курандагы окушат, бирок окуган Курандары курсагынан нары жака сиңбейт. Алар жебенин жаадан чыкканы сыяктуу динден чыгышат. Алар мусулмандар пикир келишпестикке түшкөн учурда пайда болушат" деп айтканы Бухариде риваят кылынат.
Мындай кыймылдын өзгөчөлүктөрүн бүгүн да кээде байкап калабыз. Булардын эң чоң белгилери: баш ийишпейт, жоопкерчилик алышпайт. Баарысын капырга чыгарышат. Бүт нерсени ширк дешет. Бир маал намазды окуй албай калабы же Курандагы кайсы бир өкүмдү орундата албай калабы, аны динден чыкты деп баалап, өлтүрүү важип болду деп эсептешет. Жада калса жолго түшүп калган бир курманы жеп койгон үчүн бирөөгө таандык арам курманы жедиң деп өлтүрүп салган окуялар да болгон. Азирети Али разияллаху анху алар менен Нахраванда согушуп, аларды жеңгени менен алардын бузук пикири токтогон эмес. Жада калса учурда да алар сыяктууларды көрсөңүз болот. Кадариялар. Кадариялар тагдырды четке кагышкандар. Эмесе тагдырга ишенүү, жакшылык менен жамандыктын Аллахтан болуусуна ыйман келтирүү бул ыймандын шарттарынын бирөөсү. Алар боюнча пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам ар үммөттүн өзүнүн мажусилери, башкача айтканда отпарастары болот. Бул үммөттүн мажусилери тагдырды четке каккандар деп айтканы бар. Мажусилер жамандыкты жараткан башка кудай, жакшылыкты жараткан башка кудай деп айтышат. Алсак кадарийлер дагы ошондой. Биз тарыхтан булардын Мутазила аттуу фыркасын жакшы билебиз. Амавилер доорунда бийликке келишип, Куранды макулук, башкача айтканда жаратылган деп айтышып чыккандар да ушулар. Алар ойлорунда Аллахты аруулайбыз деп, жакшылыкты Аллах жаратат, жамандыкты кулдун өзү жаратат дешип, Аллахтын жаратуучулугуна ширк келтиришкен. Эмесе биз жамандыкты жаратуу жаман эмес, жамандыкты аткаруу жаман экендигин жакшы билебиз. Алсак, бычактын жасалышынын толтура жакшы жагы бар. Анан бирөө бычак менен кылмыш кылса, бычакты ойлоп табышпай эле койбоптур да дебейбиз да. Бычакты ойлоп тапкан адамда эмне күнөө? Анын сыңары жакшыны да жаманды да Аллах жаратып берет. Болгону адам өзү аны тандап алат. Анан ушул жерде ушуну да баса белгилеп өтпөсөк болбос. Бул жамаатты Абдул-Кадир Гейланинин Кадрия тарикат жамааты менен чаташтыргандар бар. Кадрия бул Абдул-Кадир Гейланинин атынан келген. А Кадария болсо кадардан, башкача айтканда тагдырдан келген. Андыктан буга да көңүл буруубуз абзел. Жабриялар. Булар да тагдыр маселесинде адашышкан. Мутазилалар Аллахтан башка жаратуучуну кабыл кылып ширкке киришкен болсо, а булар баарысын Аллахка берип ташташкан. Алсак, Аллах мени ууру деп тагдырыма жазып койгондугу үчүн уурулук кылып жатам дешип, бүткүл жоопкерчиликти Аллахка оодарып салышат. Бир сөз менен айтканда, бир маселенин нары жагынан аша чапса, бери жагынан аша чабып, маселенин ортосун таба алышкан эмес. Жахмия кыймылы. Бул кыймыл өз атын Жахым бин Саффандан алган. Анткени бул фырканын негиздөөчүсү ал. Алар Аллахтын көптөгөн сыпаттарын макулук, башкача айтканда кийин жаратылган катары карашат. Тозок адамды бир эле жолу күйгүзөт, кийин ооруну сезбей деле калат дешип, отундун күйгөн мисалын беришет. Мына ушул сыяктуу болбогур көз караштары бар. Жогоруда айтылган жабриянын түпкүлүгү да мына ушул кыймылга барып такалат. Муржиялар. Жабрия менен Мутазилалардын көз караштары бири-бирине карама-каршы келсе, Муржиялар менен Харижилердин бири-бирине терс пикирлери бар. Харижилер бүт эле нерсени күнөө, ширк деп аша чапса, Муржиялар тескерисинче күнөө эмес, эч нерсе болбойт, Аллах кечирет деп аша чабышкан. Алар Аллах деле билсең жана тапсаң болду. Андан кийин адам каалаганын кылып жүрө берсе болот деп билишет. Биздеги билген намазыңды оку деген сөз мына ушул жамааттын оюна куп жарашкыдай. Муржия сөзү иржадан, башкача айтканда үмүттөн келип чыгат. Алар адамдарга ашыкча эле үмүт берип салгандыктан улам ушундай аталып калган. Шайтан адамды Аллахтын мээрими жана кечиримдүүлүгү менен алдайт го. Бул жамаат мына ошол тузактын так чордонуна түшкөндөрдөн деп айтсак жаңылышпайбыз. Рафидилер же башка ат менен айтканда шиялар. Рафиди сөзүнүн сөздүк мааниси туура жолдон чыккандар деген мааниге келет. Шиит сөзү арабчадан шия сөзүнөн келип, жактоочу, жанкечти деген маанилерди туюнтат. Булар Азирети Алини чектен ашык сүйүп, аны пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдан да жогору деп билишет. Алардын айрым тайпаларынын ою боюнча, Жабраил алейхиссалам пайгамбарлыкты Азирети Алиге алып келе жатып, адашып кетип, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламга берип койгон эмиш. Тооба калдым. Бир сөз менен жыйынтыктап айтканда, баарысы болбогур сандыраак пикирлер. Жаман көз карашты сүрөттөп берген сайын зыяны да артат дешет. Андыктан булар боюнча сөздү узартууну туура көргөнүбүз жок ачыгы. Дагы башка көз карашта жанагы 73 жамаатты төмөнгүдөй эсептешет. Ахли сүннөттөн 1.
Харижилерден 15 фирqa, Mutaziladan 6 firqa, Murjiyadan 12 firqa, Şiyalardan 32 firqa, Jahmiyadan 1 firqa, Najjariyadan 1 firqa, Darariyadan 1 firqa, Qilabiyadan 1 firqa, Mushabbihadan 3 firqa deb 73'tü sanap beredi. Бұл көзқараштардын башка-башка болуусунун себеби алардын ичиндегилердин айрымдары туура деген ойдон улам эмес. Саналгандардын баарысы адашкандардан. Болгону айрым аалымдар айрым кыймылдарды кыймыл деп да эсептешкен эмес. Же башка бир кыймылга кошуп эсептеген. Ананда мухаддис аалымдарынын ичинде 73 санын көптүк эсепте карагандары да бар. Алсак, бизге көп дегенди түшүндүрүү үчүн жүздөгөн, миңдеген деген сөздү колдонобуз. Дал ушул сыяктуу арабтарда жетиге байланыштуу сандар көптүк мааниде колдонулат. 7, 70, 700 сыяктуу. Башкача айтканда 73 тешменин өтө көп деген мааниге да келет. Демек бул адашкан фыркалар 72ден да көп экен. Азыркы күндөгү улам жаңыдан пайда болуп аткан фиркалардагы өтө көп деген мааниге төп келип тургандай. Жалпы жонунан адашкан жамааттардын ортогуз көчөлүгү сүннөткө баш ийбегендиктери, Куранга пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын назары менен карабагандыктары. Анан адашкан жамааттарды аныктоонун дагы кээ бир белгилери бар. Булар кайсы бир сахабаны жамандап атса, пайгамбар деле адам деген сөздөрдү колдонуп атса, аскаптарды таштоого үгүттөп атса, жихад деп кадимки согушка чакырып атса, мусулман момундун канын адал деп атса, жамаатын, фиркасын же аалымын, лидерин сындап койгондугуң үчүн сени тигинтип кетебиз, мынтип кетебиз деп коркутушса, демек бул туура эмес кыймыл, туура эмес фирка. Бирок ушул жерде ушул маселени да кыпчып өтүшүбүз керек. Жамааттар арасындагы айрым келишпестиктерди угуп, же ар кандай адашкан жамааттарды көрүп, эч кайсы жамаатка кошулгусу келбей жүргөндөр дагы бар. Өзүмчө намазымды окуп, орозомду тутуп жүрө берем дешет. Бул дагы туура эмес. Албетте намаз окуп, орозо кармап жүргөнү жакшы. Бирок азыркы заманда динин сактоо жамаат менен гана болот. Муну да эстен чыгарбашыбыз керек. Кантсе да жамаатта рахмат бар, жамаатта ийгилик бар. Жаратылыштын табиятына коюлган мыйзамдарды деле карасаңыз, кудум эле аларды бизди жамаатташууга үгүттөп жаткандай көрөсүз. Алсак, тростун ар бир зымын чыгарып, ажыраткандан кийин ошол эле зымдардын баарына жүгүлчү болсок, буга чейинки көтөргөн жүгүн көтөрө албай калат. Же бир өсүмдүктүн өсүүсү үчүн суу, топурак, күн, аба керек болот. Булардын бирөөсү эле кем болсо жыйынтык болбой калат. Демек, жамаатташуунун өзү бир дуа. Андыктан байкап туруп, сөзсүз бир жамаатка кошулуубуз зарыл. Азыркы күндөгү Кыргызстан мусулмандарынын дин башкармалыгы тарабынан уруксат берилген жамааттардын баарысы ошол ахлы сүнна вал жамааттын ичине кирет. Демек, динге кызмат кылып жүргөн диний муспат жамааттарды карап туруп, аларды 72 фиркага таңуулоо бул албетте өтө чоң адашкандык жана маданиятсыздык. Эгер кайсы жамаатты тандоодо башыңыз катып жатса, анда даракты мөмөсүнө карап баалагандай, жамааттын да мөмөлөрүнө карап көрөсүз. Ахлы сүннат вал жамааттанбы? Берген мөмөлөрү да жакшыбы? Демек, ыйманыңызды куткаруу үчүн ошол жамаатка барсаңыз болот. Болбосо, ахлы сүннөттүн терисин жамынып, саясий же дүйнөлүк максаттарды көздөгөндөр да бар. Андайлардын берген мөмөлөрү албетте чирик болот. Булардан алыс болуу керек. Сыноо дүйнөсү болгондон кийин туура эле жамаатты деле билбей туруп туура эместешип, адамды айныткандар да болот. Муну да алардын адамдык кемчилиги катары көрүп, маани бербешибиз зарыл. Эгер анын сөзүн шылтоолоп, ыйман акыйкаттары айтылган жерлерге барбай коюу. Бул дагы туура эмес. Жамаат көп, анын ичиндеги адамдар ар түрдүү болгондуктан айткан сөздөрүбүздү бир эрежеге салуудан кыйналып жатабыз. Муну да туура түшүнөсүздөр. Эң негизгиси, дүйнөлүк пайда табууда колдонгон акылды акыретибизди куткаруу үчүн да сөзсүз түрдө колдонолу. Ушул сыяктуу маселелерде да бир аз эле колдонуп койсок жетиштүү болмок. Алла адамзатка акылды берген. Аны иштетишибиз абзел. Болбосо акылды иштетпей эле аалым экен деп кимдир бирөөнү ээрчий берүү да адамды фанатка айландырат. Садакаттуулук менен фанаттыктын айырмасы да мына ушунда. Башкача айтканда, акылды иштетип иштетпөөдө жатат. Эмесе тарых башында жакшы эле баштап кийин адашып кеткен аалымдар менен толо. Өлгөндөргө өлүп кутулуп кетишти. Агалган тирүүлөрүбүздү адашуудан Кудайыбыз сактасын. Динсиздер менен шайтандар, нафсибиз биздеги менсинүү, текебердик, кызганыч, рия сыяктуу сезимдерибиз менен ар убакта ойноп алдап коюусу ыктымал. Андыктан Аллахтан бизди сактоосун суранабыз. Сиздер да биз үчүн дуа кылыңыздар. Дуаңыздарга муктажбыз.
кантсе да Алла сактанганды сактайм дейт. Жараткан бизди жана жакындарыбызды жана биздин урпактарыбызды пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын жолунан адаштырбасын. Бизди Аллах элчисинин сүннөттөрүнө жабышкандардан жана Аллахтын ыраазчылыгына жеткендерден кылсын. Амин. Бейиш нуру.